Ошол салып кошкон Москвада ишкен азамат инженерлерге жаштардын атынан билебиз. Туугандар, рахмат олорго. Олорго калабыз, ден соолук, үй бүлөлөр тынчтык болсун, өмүрлөрү узун болсун. Дагы бир айта турган нерсе, кечеги бай болгонча балдар. Өзгөрүштүн балдарга катыраңдан бир спонсор чыгыптыр. Катыраң менен өзгөрүштүн аралыгында. Спор болуп, катыраңдан бир жигит 10 000 спонсор. Өзгөрүштүн балдарга. Рахмат шобаларга жигит катыра. Шобалардан узун болсун. Бирок Капкан жакшы танымайсың. катыраңдагы балдар отказ кылыптыр. Кече пайшемби күнү акаса кола алып бара албадым ага деп кеч чалды. Онча-мынча шаарга кетпей күткөндөр болсо, ишиңерди кылып, окууңарды улантпа демекчи. Şu Daniel Polat'la bir razısılık özgürsün atlan. Özgür şahı bizi Serdoğan Meclis'in damlası Sapara'da acıkıp koydu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Büyük alanları yaratkan, büyük alanlarga rızık bergen, iki dünyanın karşısı Allah subhanahu wa ta'ala çeksiz mutludur olsun. Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimize çeksiz salavatlar olsun. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyüklüğüne, anın sahabalarına Allah'ın selamı olsun. Cenab-ı Hak özgürlüğü Allah'ın rahmeti olsun. Allah'a köptüğün şükürlerdi, köptüğün rahmet etti. Allah'ın amirisiz bir nesine, Allah Teala'nın hükmü, Allah Teala'nın buyruğu eken, Allah Teala sizlerdi bana şunçalık жақсы niyetlerdi kıldı ile, Allah Teala'nın niyetinizi kabul kılıp bana şu özünün yaşlar şu olsun oluyor. Oşo yaşlarımızga bana köptüğün aksıqalarımız, ağalarımız, ikalarımız жақсы kabul olurdu etti. Ben daha kabul olmuşlardım, onluları uzun olsun. İşlerine Allah Teala baraka versin. Kılgan, жүрген nemeleri var, amalları din menen olsun, büyük olsun Allah Teala bahtiyar versin. Allah razı olsun. Yaşlardan ben silop. Asfalttan bir söz ayttılar ha. Assalamu alaikum cemaat. Hazır mına iş aytып ketти, neme depçi. Sport kompleks kuruş керек деп. Asfaltlar қолдауда шунусу. Pul жабылды. Бирок битта Москвалықтардың акчасы жетпей деген да. Өзгөрүш Бишкектегилер биригиш керек дагы, ушул нерсени кылышыбыз керек да. Москвалықтар ал даяр. Алды уже дейишти да баштады да. Ушул нерсени кылсак болот. Бирок буга өзгөрүш жаап битиришибиз керек да. Айылдагы Бишкектеги бардык. Бул нерсени бизге сырттан бирөө келип пул бербейт экен. Бул өзүбүз кылышыбыз керек. Москвалықтар айтты, мага да айтканда ушул нерсени айткыла, айыл жабылып кылайык деди да. Айылдан да спонсорлор барды. Бар. Кудай кааласа баары жакшы болот. Мына матты чоңойтобуз. Азыр бул мат бир эле кишиlik мындай тренировкага башталышка жетет. Кудай буйрса муну чоңойтобуз. Биригебиз Кудай буйрса. Ошол үчүн бардыгыбыз биригишип атам. Бишкектеги, айылдагы, Москвада бириксек ушул нерсени кылабыз деди. Мага айтты ушундай сунушту бер деди. Колдоо барса деди, ортого бүтүрөбүз. Бул иште эми акча менен бүтпөйт, документ иштери бар. Документ биля турган адамдар туулаш керек да.